Даниил Ильич, біраз дайындал кілсеніз болмақты. Мұйзам жақша, анан сізін дакладыңыз мен мұйзам тұра түшінбе қалшы мүмкін. Біріншіден, бажы қызматы мұрын тергөйсі бар уақытта бұл іштер қозғолған. Ошол статистикан бершіңіз керек. Бүгін ан бардығы экономика қылмыштылыққа күреші бойынша қызматын өткенден кейін қанча іш қозғолған. Екінші, бажы төлемдерден баш тарту бойынша маалыматтар бар ба деп сізден сұрап жатады. Сіз аны айтшыңыз керек, бар. Анткени условный выпуск болуу же башка түрдө болуу төлөбөй кетип калган мисалдар бар. Ошол эле жана телефондорду контрабандалап киргизгенде экинчи түрлөр бар. Ошол эле башкача кылып уклонение кылып кетет же жана условный выпускта уклонение болуп кетет. Ошол мисалдарды сиз айтып беришиңиз керек. Ошондо биринчи жол бир канчанчы бир сумманы белгилеп атпайсызбы? Ушунча миң сомдон кем болсо аны болсо биринчи ирет убагында иш козголуп бирок ал төлөмдөр төлөгөнөн иш токтотулат деп айтыш керек. Сиз докладыңызды так айтып берсеңиз маалыматтар менен кошуп бекеринде мындай бизнеске караган гуманизацияга караган мыйзам жокко чыгып кетиши мүмкүн да палатага тура түшүндүрүп алышы мүмкүн.